Салық системасындағы туруктуу коррупциялық схемаға бөгөт қойылды. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік мемлекеттік комитетінен билдиришти жарандардан мүлк салығы бойынша салықтық қарызы жоқ жөнді жөнүндө маалымат қаттарды беру учурунда опузалап ири өлчөмдөгү акча каражаттарын алуунун коррупциялык механизмин уюштурган москва районундагы салыкчыларга кылмыш иши козголду башкармалыктын эки кызматкери кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып ыйгарым укуктарынан аша чабуу менен текшерүү жүргүзүү жана мүлк салыгы боюнча карызынын жоктугу жөнүндө маалым кат берүү боюнча оң чечим кабыл алуу үчүн жергиликтүү тургундан жүз миң сом өлчөмүндө акчаны мыйзамсыз талап кылган алар опузалап алынган сумманын бир бөлүгүн пара катары алып жаткан жеринен кармалган жана бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди кылмыш ишинин алқағында бұл мыйзамсыз әрекеттерге тиешеси бар башқа қызмат адамдарды аныктоо ойынша әрекеттер жүрүүдө